Чегарадагы чыр Баткенде кыргыз-тажик аскерлеринин ортосунда ок атышуу болду. Депутаттарды тынчсыздандырган аскер тармагы, министрдин көңүл жылытпаган жообу. Кумтөрдөгү коррупция, теңиз бөлтүрүк 2 кызматкери менен кармалды. Ректорлордун дүйнөлүк форуму. Ушул жана башка жаңылыктар менен тааныштырып, эфирде күн жүрүш маалымат программасы, студияда Мирлан Маматалиев. Саламатсыздарбы? Бүгүн эртең мененки саат 8 чамасында башталган кыргыз-тажик чегарасындагы аскерлердин атышуусу кечке чейин улам ар кайсы аймактарда кайталанып турду. Акыркы жолу саат 15:08 тажик чегарачылары Баткен районунун Паскы арык тилкесиндеги Кыргызстандын Самаркандек чегара заставасын аткылаган. Бул тууралуу УКМКнын чегара кызматы кабарлады. Кыргыз аскерлери ага жооп беретинде ок атышкан. Ушуну менен 3-чү тилкеде атышуу катталды. Эртең мененден бери Булак башы жана Каксай аймактарында атышуу болуп кайра токтогон. Чегара тилкелериндеги чатактардан улам президенттин Баткендеги өкүлү Абдикарим Алимбаев менен Тажикстандын Согди облусунун губернатору Раджабой Ахмадзода чыр чыккан тилкелеринде кездешип сүйлөшүүлөрдү жүргүзүштү. Кыргыз тараптын билдиришинче, тажик чегарачылары миномет колдонгон. Соңку маалыматтарга караганда кыргызстандык 2 жоокер жарадар болду. Кооптуу аймактардагы жергиликтүү эл башка жактарга жайгаштырылды. Төмөнкүдөй макулдашууларга жетишилгендигин маалымдайт. Чегарадагы кырдаалга көзөмөл жүргүзүү үчүн Кыргызстандын Баткен жана Тажикстандын Исфара багыты боюнча чегара өкүлдөрү 4 көчө жергилигинде болушат. Тараптардын укук коргоо органдарынын райондук бөлүмдөрүнүн өздүк курамы 4 көчө жергилигинде кайгылуу күзөт иштерин жүргүзүшөт. Кечки саат 19:30 4 көчө жергилигинде кезектеги жолугушуу белгиленген. Ага тараптардын 4 көчө жергилигиндеги чегараны кайтарган чегара заставаларынын башчылары катышат. Баткен облусунун жетекчилиги менен Кыргызстандын Баткен облусу боюнча чегара өкүлүнүн тажик кесиптештери менен кезектеги жолугушуусу Каксай жергилигинде болот. Өткөн айда аскердик кызматын өтөп жүрүп каза тапкан Сыргак Сабырбеков жана Элдияр Жайлообековдун өлүмү боюнча жаңы маалыматтар айтылды. Коргоо министрлиги аскерде дедовщина жок экенин айтып, 2 жоокердин өлүмүн турмуштук көйгөйлөрү менен байланыштырды. Деген менен министрликтин мындай билдирүүсү коомчулуктун нааразычылыгын жаратууда. Кыргыз армиясынын бүгүнкү абалы тууралуу кийинки материалда. Армиядагы жоокерлердин өлүмү балдардын кызматка даяр эместиги жана социалдык маселелерден улам келип чыгууда. Бул тууралуу кече күнү Жогорку кеңештин комитеттер жыйынында коргоо министри Бактыбек Бекболотов билдирген. Коргоо министри кызмат учурунда уда каза тапкан айрым жоокерлердин өлүмүнө мекеменин күнөөсү жок деген пикирин айтып, аскерде кызмат өтөп жаткан жоокер сүйлөшкөн кызына өчөшүп өзүн өзү атып алган деген шылтоону түшүндүргөн. А жерде даярдык деген именно баягы физическая подготовка, огневая подготовка эмес. Бул духовная даярдык, ичтин баягы. Адам деген даяр болуш керек, мен деген мамлекетим үчүн өлүп берем деп. Айтак армияга баратса, мен ошол жака барып өлөм деп келсе, анда ошол жерден өлөт. Демек даярдык жокто барып турган суицид барат экен да, чыдабай анда. Бул 2 случай. Өкөндө тең мен айтып бердим, эмне үчүн болгон. Бирөөнө деген кызы кетеринде шакегин берип кетет кызына. Ошо кызы деген шакегин кайра берип жиберет. Сиз айтып шакекти ошо жерге эмеге коюп туруп, бар жерге коюп туруп атын өлүп атат. Ошого коргоо министрлиги күнөөлүүбү? Деген менен министрдин мындай жообуна эл өкүлдөрү макул эмес. Ар бир жоокер үчүн жоопкерчилик болушу керек деген депутаттар сын көз карашын айтышты. Анткени каза болгон жоокерлердин ата-энелери башка маалымат айтып, бирок министрдин жообу таптакыр шайкеш келбегендиги таң калтырат. Уулунан ажыраган ата-энелер баласын жоокерге аттангандан кийин ар кандай телефон номерлерге бирдик салып беришкендигин, ал көрүнүш улам кайталанып турары айтылган. Мындай көмүскө көрүнүштөр аскер тармагынын ишмердүүлүгүнө көз сүртпөйбү деген пикирлер арбын. Комитет жыйынында бул сыяктуу кыйноолорду мисал келтирген депутаттар балдар армияга даяр эмес келип жоокер болуп чыгышы керек дешет. Ушул окуялар жалпы кыргыз армиясынын аброюн түшүп атат. Жалпы коргоо министринин. Азыркы ата-энелер ушул балдарын аскерге жөнөтөрдү ойлонуп калышты.
согушка жөнөткөн ойлонот, барган аман эсен келе экен деп, энеден жүрөгү сыздап атат. Сиз айтып атасыз, бул болуп келген окуялар деп. Демек оюңузда боло берет деген сөз да. Сиз азыр эчтеке айткан жоксуз. Эмне кылабыз, кандай чара көрүнөт деп. Коргоо министрлиги жоокерлердин өлүмү буга чейин дагы болуп келгенин, аскерде дедовщина жок экендигин айтып, эки жоокердин өлүмүн турмуштук көйгөйлөрү менен байланыштырууда. Бирок Акыйкатчы институту өткөн айда Кой Таш аскер бөлүгүндөгү жоокердин өлүмү, аларга ар кандай салыктар салынып, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин аскер кызматкеринин урт токмокко алынышы, Нөөмөтчүна күзөтүү департаментинин аскер кызматкеринин ооруканага түшүп калган өңдүү бир катар окуялардан кийин мекемелер аралык жумушчу топ түзгөн. Акыйкатчы Атыр Абдрахматова кыргыз армиясындагы адам укугун коргоо жаатында чаралар көрүлүшү керектигин көтөрүп келет. Аскерлердин кызмат өтөп жатып өлүмгө учурашы, өз жанын өзү кыюусу жана уур токмоктолушу, дедовщина деген түшүнүктүн сиңип калышы бул аскердик тармактагы абалдын начардыгынан кабар берет. Мындай окуялар улана берсе, ата-энелер уулдарын аскерге жиберүүдөн баш тартат. Анда мекендин бейпилдиги үчүн кимге ишенебиз, ким бизди коргойт? Афган согушунун ардагери Орунбек Чондоев армиядагы абалды оңдоо уландарды аскерге чакыруу маалынан тартып башталышы керектигин айтты. Балдар армияга чакырылып жатканда аскердик медициналык комиссиядан өтөт. Ошол комиссиялардын саламаттыгын, ден соолугун үстүртөн эле текшерип койбоосу кажет. Ошону менен катар эле талдоочу өлкөдө аскер акыйкатчысын түзүү зарылдыгы бар экендигин билдирди. Менин жеке оюмча аскери омбудсмен болуш керек. Аскери омбудсмен болмойча жизнь болбойт. Мен кызыктуудай таң калам да, кандай себептен коммерческий эме болот деген омбудсмен болот да. Өткөндө биз аракет кылып аскери эмени тандап предлагать этсек, ыйлап иштеле. Ой, кандай бар, аны тигил айтат, бул айтат. Коммерческий омбудсмен түздү дагы аскери омбудсменге жок. Аскери омбудсмен деген бардык өлкөлөрдө бар, Канадада бар, Германияда бар. Аяка келип министр оборонасы отчет берип турат. Мына ушуга аракет кылышыбыз керек. Ошондой бир жылыш болот. Анан канчалык солдаттар менен эл, ошондой эле эн аталары, ошондой эле коомчулук тыгыз иштесе, анда жылыш болот. Болбосо, булар өзүнчө деп забордон киргизбейт деген маани менен жүрсөк, анда ошондой эле боло берет. Ачык болуш керек. Анан бардык жерде видео камера коюлуш керек. Жанагындай ньюсташчыда болбош үчүн туалетке дер эме коюш керек. Видео камера коюп, анан баскан турганын баарын контролдоп туруш керек. Соңку жылдардагы бир катар иликтөөлөр кыргыз армиясы зордук, зомбулук, дедовщина өңдүү уставка жат көрүнүштөрдөн, жоокер өлүмү менен аяктаган каргашадан арыла электигин көрсөтүп келет. Башкы прокуратуранын маалыматына ылайык 2020-2021 жылдары ондой жоокер жанын кыйган. Тазагүл Эмилбекова, Ильяс Токпаев, New TV. Кумтөрдөгү коррупцияга байланыштуу башкы прокуратура ишкананын мурдагы убактылуу тышкы башкаруучусу Теңиз Бөлтүрүктү жана 2 кызматкерин камакка алды. Кумтөр Gold Company жабык акционердик коомунун ишин текшерүүнүн жыйынтыгы боюнча 3 кылмыш иши козголгон. Алдын ала эсептөөгө ылайык аталган ишкананын кызмат адамдарынын коррупциялык схемасынын натыйжасында мамлекетке 1 миллиард сомго жакын зыян келтирилгендиги аныкталган. Эгер Кумтөрдүн ишинде ачыктык болбосо, жемкорлук токтобой турганын айрым талдоочулар айтууда. Теманы кабарчыбыз Каныкей Бозгонова улантат. 13 сентябрда башкы прокуратура тарабынан Кумтөр Gold Company жабык акционердик коомундагы коррупциялык иштерге байланыштуу 3 кылмыш иши козголгон. Анын негизинде ушул эле күнү мекеменин мурдагы убактылуу башкаруучусу Теңиз Бөлтүрүк кармалган. Ошондой эле ишкананын жабдуу боюнча адеси Айшагүл Фронтбек кызы, каржы башкармалыгынын директору Рыспек Токтогулов кармалып, Бишкек шаардык милициясынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Маалыматта алдын ала эсептөө боюнча мамлекетке 1 миллиард сомго жакын зыян келтирилгени айтылат. Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасы тарабынан Кумтөр Gold Company жабык акционердик коомунун ишин текшерүүнүн жыйынтыгы боюнча акционердик коомдор жөнүндө мыйзамдарда белгиленген убактылуу тышкы башкаруу киргизилген учурда акционердик коомду башкаруу органдары үчүн чектөөлөрдү бузуу фактысы боюнча бир катар кылмыш иштери козголгон. Мында алдын ала эсептөө боюнча аталган коомдун кызмат адамдарынын коррупциялык схемасынын натыйжасында мамлекетке 1 миллиард сомго жакын зыян келтирилгендиги аныкталган.
23 августта Кумтөр компаниясын буга чейин жетектеп келген Теңиз Бөлтүрүк жана ишкананын финансылык директору Рыспек Токтогулов эйлеген кызматынан четтетилген. Башкы прокуратура жалпы көзөмөл иретинде Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинен, Ички иштер министрлигинен эсептөө палатасынын кызматкерлерин тартуу менен текшерүү иштерин баштаган. Анын жыйынтыгында финансылык мыйзам бузуулар болгону, күйүүчү майлоочу майлар, тамак аш, тетиктер жогорку баада сатылып алынганы аныкталган. Кийин Кумтөргө сырттан башкаруу токтотулуп, Теңиз Бөлтүрүккө отчет берүү буйругу берилген. Муну жогорку кеңештин депутаттары талап кылган. Бул маселе 14 сентябрдагы жыйында дагы көтөрүлүп, депутат Дастан Бекешев Бөлтүрүктүн камалышы боюнча парламентке ачык маалымат берилиши керектигин айтып чыкты. Кыргызстан үчүн 1 миллиард сом бул кичинекей акча эмес. Мына кече эле биз массалык маалымат каражаттарда окуп калдык. 1 миллиард сомго ашыгыраак ущерб Кумтөрдө болду. А бирок тилекке каршы депутаттарда толук маалымат жок. Массалык маалымат каражаттардан маалыматты окуп атабыз, а көзөмөлдөө жактан биз аксап жатабыз да. Ошондуктан урматтуу төрага биз ошону жөн эле калтырбай маалыматты уксак, анан маалыматты уккандан кийин же комитет аны көзөмөлдөйбү, же комиссияны түзөбүзбү, бул жерде чечейли. Себеби жөн эле ушундай эле калтыра берсек, коомчулукта ар кандай пикир болушу мүмкүн да. Кумтөрдөгү финансылык мыйзам бузуулардан кийин коомчулук компаниянын ишинин ачыктыгын талап кылууда. Ал тургай мекеменин иштөө тартибин атайын мыйзам менен бекитип коюу керек дейт активист Мавлян Аскарбеков. Анткени ушундай коррупциялык иштердин айынан өлкөдөгү эң ири ишкана аз убакытта талкаланып жок болот деп кооптонууда. Бүгүндөн албай мыйзам менен бекитилген иштөө принциптерин, иштөө методдорун кандай иштейт? Ачык корпоративдик методдор менен колдонулабы? Отчеттор кандай берилет, кимге берилет, кайсы убакта берилет, камералар качан каерде тартылат, кандай сакталат, конкурстук негизде кимдер ошол жака жумушка келет, аттары жөндөрү кайсы конкурс болуп ачык чыгып тура турган бардык иштөө методдору мыйзам менен бекитилиш керек. Тез арада. Эгер мына ачыгын айтып коеюн, ушул мен сунуштаган сунушту тез арада ишке ашырбаса, азыр жаңы келген башчыларга түркүн депутаттар, министрлер, жана башка таасирлүү адамдар өздөрүнүн балдарын, кыздарын, ишканаларын, жана башкаларын ошол жака киргизип атып, Кыргызстанда эң ири деген ишкана ашып кетсе 1-2 жылда талкаланып жок болот. Коррупциянын очогуна айланып жок болуп кетет. Кумтөр кенин мамлекет өз карамагына алгандан кийин аны өзүбүз иштете алабызбы же иштете албайбызбы деген суроо дагы жаралган. Бирок 1 жылдан ашык убакыттан бери кенде иштер өз ногунда жүрүп жатканын, келечеги бар экенин адистер айтууда. Бүгүнкү күндө ал жерде 160 тоннага жакын алтыныбыз бар. Ал алтынды учурунда Центр компаниясы 31 жылга чейин иштетебиз деп ККЗнын балансына коюп кеткен. Жылына бир 14 тонна, 15 тонна алтын казып турсак дагы бизге ошол 800 миллион доллардан ашык балагый доход түшүп турат экен. Таза кирешеси 200 миллион доллардын тегерегинде болот экен. Бул аябай жакшы көрсөткүч деп айтсак, биз 31 жылга чейин иштей турган болсок, андан сырткары дагы ылдый жактагы горизонтторунда прогнозный дагы 330 тонна алтын бар деп айтылып жатат. Өздөрүнүн берген ККЗга берген протоколунда ал жерге дагы геологиялык чалымдуу иштерди жүргүзсөк, жок дегенде анын бир 60% дагы баланска кое турган болсок, жок дегенде бир 170-180 тонна алтын дагы кошумча болуп калат. Ошону менен биз экономикабызга дагы бюджетибизге дагы чоң салым түшүрүп иштетип алабыз да. Канаданын Centara Gold компаниясы башкарып келген Кумтөр кенин 2021 жылдын май айында Кыргызстан өз карамагына алып, аталган компаниянын директорлор кеңешинин мурдагы мүчөсү Теңиз Бөлтүрүк Кумтөр Gold Company жабык акционердик коомуна убактылуу сырттан башкаруучу болуп дайындалган. Ушул жылдын февралында улуу көчмөндөр мурасы улуттук холдингге түзүлүп, ага Кумтөрдү убактылуу тышкы башкаруу укугу берилген. Аталган холдингти Бөлтүрүк жетектеп калган. Ал кызматтан четтетилгенден кийин ишкана жетекчилигине Алмаз Барктабасов келген. Каныкей Бозгунова, Улукбек Сулайманов, Нью ТВ.
Бұл арада министрлер кабинетінің төрағасы Акылбек Жапаровта Кумтөр теңиз бөлтүрүк темасына байланыштуу жергиликтүү маалымат каражаттарынын журналисттердин суроолоруна жооп берип, Кумтөр боюнча парламентке маалымат берерин, теңиз бөлтүрүктүн ишин сот гана аныктаарына токтолгон. Теңиз бөлтүрүктүн кылмышка шектелип кармалгандыгы боюнча кабарым бар, анын коррупциялык иштерге күнөөлүү же күнөөлүү эместигин сот гана аныктайт. Азыр атайын жумушчу топ түзүлгөн, ага башкы прокуратура, улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин, ички иштер министрлигинин, эсептөө палатасынын кызматкерлери кирип текшерүү иштерин баштаган. Бул эсептөө палатасынын алдын ала чыгарган маалыматынын негизинде болду эле. Азыр эми Кудай деп туралы мындайлардын далайын башыбыздан өткөргөнбүз. Кумтөр болсо өзүнүн жумушун так аткарып жатат, бир дагы грамм сыртка кеткен жок. Жакында оппозицияны президент Садыр Жапаров чакырды. Алар комиссия түзүп келсе, алтынды кантип өндүрүп, кантип сактап, кантип сатып жатканыбыз боюнча маалымат беребиз. Учурда алардан сунуш күтүп жатабыз, бирок азыр мага сунуштар келе элек, деди Жапаров. Свердлов районунун акиминин орун басары Руслан Бекназаров экстремисттик материалдарды таратуу фактысы боюнча суракка чакыртылды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Тергөө кызматы тарабынан социалдык тармактарда экстремисттик материалдарды таратуу фактысы боюнча кылмыш иши иликтенип жатканы белгиленди. Facebook социалдык тармагында Кыргызстандын аймагында тыюу салынган Хизбут Тахрир аль-Ислами экстремисттик террористтик уюмунун идеологиясына үндөгөн материалдарды таратып жаткан аккаунт аныкталган. Кылмыш ишинин алкагында 1981 жылы туулган Жаран Ички иштер министрлигинин тергөө кызматына суракка чакырылды деп айтылат маалыматта. Белгилей кетсек, буга чейин коомдук ишмер, экс-башкы прокурор Азимбек Бекназаровдун баласы Руслан Бекназаров кармалганы кабарланган. Ички иштер министрлиги расмий билдирүүсүндө суракка гана чакырылганын айтууда. Энергетика министрлигиндеги айрым кызматкерлер тарабынан жасалган мыйзам бузуулардын натыйжасында мамлекетке 22 миллион сом, ал эми кылмыш иштери боюнча жалпысынан 889 миллион сом зыян келтирилген. Бул тууралуу башкы прокуратуранын маалымат кызматы кабарлады. Пландуу текшерүүнүн жүрүшүндө энергетика министрлигинде жана анын түзүмдүк уюмдарында мыйзамдар, президенттин жарлыктары, коопсуздук кеңешинин чечимдеринин талаптары бузулгандыгы аныкталган. Нормативдик укуктук актылардын талаптары бузулгандыгы боюнча прокуратура органдары тарабынан 132 прокурордук чара көрүү актысы киргизилип, 22 миллион 150 миң 218 сом өндүрүлгөн. Мындан тышкары энергетика министрлигинин жана анын түзүмдүк бөлүмдөрүнүн айрым кызмат адамдары тарабынан жасалган кылмыштардын негизинде 32 кылмыш иши козголуп, келтирилген зыяндын жалпы суммасы 889 миллион 54 миң 197 сомду түздү. Пландуу текшерүүнүн алкагында энергетика тутумунун кызмат адамдары жана башка мекемелеринин кызматкерлеринин коррупцияга каршы аракеттенүү, эмгек, мамлекеттик сатып алуулар жөнүндө, энергетика жана отун энергетикалык комплекси жөнүндө мыйзамдарынын талаптарын сакталуусу иликтенген. Энергетика министри Доскол Бекмурзаев тергөө иштерине байланыштуу убактылуу кызматынан четтетилди. Бул тууралуу жарлык президенттин сайтына жарыяланды. Өлкө башчы Садыр Жапаров кол койгон жарлыкка ылайык Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 66 жана 71 беренелерине, ошондой эле 89 беренесинин 3 бөлүгүнө ылайык Бекмурзаев Доскол Жумагулович ээлеген кызматынан бошотулду. Өлкө башчынын дагы бир жарлыгынын негизинде Таалайбек Ибраев энергетика министринин милдеттерин убактылуу аркалай тургандыгы маалым болду. Ибраев буга чейин аталган министрликте орун басар кызматында иштеген. Жарлыкка ылайык энергетика министри жок болгон мезгилде анын милдети орун басарына жүктөлөт. Бүгүн Бишкекте ректорлордун дүйнөлүк форуму башталды. Иш-чарага дүйнөнүн интеллектуалдык борборлорунан, атактуу университеттерден жүздөгөн коноктор келген. Форум улуттук инновациялык экосистеманы курууда университеттердин ролу деген теманын алкагында өтүүдө. Иш-чараны министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров ачып, куттуктоо сөз сүйлөдү. Анда бул форум Кыргызстандын университеттеринин эл аралык өнөктөштөр менен кызматташуусуна өбөлгө түзөрү айтылды. Кененирээк кийинки материалда.
Улуттук инновациялык экосистеманы курууда университеттердин ролу. Мына ушундай теманын алкагындагы ректорлордун дүйнөлүк форуму Бишкекте өтүүдө. Иш-чарага дүйнөнүн 60тан ашык өлкөсүнүн жогорку окуу жайларынан 100дөн ашуун ректору катышууда. Эл аралык иш-чараны министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров ачып, өзүнүн куттуктоо сөзүн сүйлөдү. Анда ал бүгүнкү күндө жогорку окуу жайлары билим берүү менен гана чектелбестен өлкөнүн өнүгүүсүнө салым кошуусу керектигин белгиледи. Сегодня мы решили собраться вместе. Бүгүн биз улуттук инновациялык экосистеманы курууда университеттердин ролу девизи астында чогулууну чечтик. Форумдун жүрүшүндө дүйнөлүк экосистеманы өнүктүрүү, өлкөнү туруктуу, инклюзивдүү өнүктүрүү, мамлекетти санариптештирүү, жашыл экономиканы, өлкөнү социалдык, экономикалык жана экологиялык аспектилерде өнүктүрүүнүн актуалдуу маселелери талкууланат. Коомдун тарыхый, маданий, социалдык, экономикалык өнүгүшүндө университеттердин ролу бардык мезгилде олуттуу жана маанилүү болгондугун тарых көрсөтүп турат. Азыркы жана келечектеги билимди жаратуучулар катары университеттердин ролун жогору баалоого болот. Билимге жана инновацияга негизделген экономикалык өсүү бул гүлдөп өнүгүүгө жана бакытка карай жол. Заманбап жогорку окуу жайлары жаңы реалдуулуктан артта калууда. Бул көйгөй, деди Жапаров. Анын айтымында Кыргызстанда IT тармагында адистерди даярдоодо маселелер болгону менен дүйнөлүк IT адистердин иштөөсү үчүн эң сонун шарттар бар. Ошондой эле каалайбызбы, каалабайбызбы, акыры бүт дүйнө санарипке өтөрүн кошумчалады. Но в Кыргызстане есть. Биздин республикада жергиликтүү жана чет элдик IT адистердин иштөөсү үчүн мыкты шарттар бар. Жыйынтыгында дүйнө жүзү санариптештирүүгө өтөт. Санарип бул ылдамдык, бирок ал жаман колго тийбеши керек. 30 жыл мурда компьютер биздин чөнтөктө болот деп элестетүүгө мүмкүн эмес эле. Ооба, биз мүмкүнчүлүктөрдүн жана чакырыктардын катаал кесилишинде турабыз. Ошондуктан изилдөө, инновация жана өнүгүү келечекте университеттерди өнүктүрүүнүн негизги багыттары болуп калышы керек. Бул сыяктуу платформаларда биздин илим билимдин казынасы болгон жогорку окуу жайлары активдүү ролду ойношу керек. Кыргызстанда жогорку окуу жайлары глобализациянын жаңы шартында жаңы мүмкүнчүлүктөрдү пайдалануунун ордуна көп жылдар бою өз казанында кайнап келди. Эми алар калган убакытты текке кетирбей, эл аралык атагы бар алдыңкы университеттер менен карым-катышты күчөтүп, өнүгүүнүн жаңы заманбап жолун табышы керек. Ректорлордун дүйнөлүк форумунун Бишкекте өткөрүлүп жатканы буга жакшы өбөлгө болот, дейт катышуучулар. Азыркы 21-кылымда баягы инновациясыз, илим билимсиз бир дагы мамлекет өнүкпөй калды. Бирок ошону ошол мамлекеттин башкаруу системасына киргизип, анан төтө мектептен бери алып келген системаны түзмөйүнчө дүйнөлүк тажрыйба көрсөткөндөй алдыга жылыш кыйын экен. Ошон үчүн биз Кыргызстан үчүн, Кыргызстандагы ректорлор үчүн, мага мисалы мен үчүн дагы бул абдан маанилүү. Тажрыйбаны көргүбүз келип атат. Баягы мындай чоң иш-чаралар чанда эле болот. Анан баягы өзүлөрү ошол өзүлөрүнүн мамлекетинде активдүү катышып жүргөн адамдар келди да. Ошолор менен бетме бет отуруп алып, сүйлөшүп, кандай ийгиликтери бар, кандай жетишкендиктери бар, ошолорду мындай онлайн эмес, мындай бетме бет сүйлөшкөн менин оюмча абдан маанилүү да. Дүйнөлүк форумдун катышуучулары жаштардын илимий техникалык потенциалын ишке ашыруу, жогорку окуу жайлардын интеллектуалдык менчик объектилерин коммерциялаштыруу, изилдөө жана билим берүү кызматтарын көбөйтүү үчүн илимий мектептерди уюштуруу жолдорун талкуулашууда. Бул иш-чара изилдөөлөрдүн жана инновациялардын эффективдүүлүгүн жогорулатуу үчүн жогорку окуу жайлардын тажрыйба алмашуусуна негиз болору айтылды. Муну чет элден келген коноктор дагы бир ооздон белгилешти. Вот эта площадка, которая сегодня бүгүнкү уюшулган аянтча бул чындыгында башка өлкөлөрдөгү кесиптештер менен пикир алышууга уникалдуу мүмкүнчүлүк себеп болууда. Өзгөчө инновациялык багытта өнүгүү үчүн биргелешкен жолдорду табууга шарт түзөт. Биздин университет ширетүүчүлүк, инженердик багыттагы адистерди даярдайбыз. Андыктан бул жаатта дагы кесиптештер менен активдүү иштешүүгө, тажрыйба алмашууга болот деп ойлойм. Ошондуктан мындай жолугушуулар керек жана көбүрөөк уюштуруу зарыл. Белгилей кетсек, учурда Кыргызстанда 78 жогорку окуу жайы бар. Анда 230 миңден ашык студент окуйт. Билим алып жаткан студенттердин 30,5% чет өлкөлүк жарандар. Анын ичинен 44,732 студент коңшу мамлекеттерден келсе, алыскы чет өлкөлүктөрдүн саны 25,792 түзөт. Каныкей Бозгонова, Улукбек Сулайманов, Нью ТВ.
Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Кыргыз Республикасынын эл артисти Муса Баятовдун 120 жылдык мааракеси белгилене турганын билдирди. Ага ылайык министрликте бул боюнча жыйын өтүп, анда иш-чаранын планы талкууланган. Сунуш пикирлердин негизинде бекитилген программа коомчулукка жакын арада таратылат деп айтылат маалыматта. Муса Баятов 1902 жылдын 10 ноябрында азыркы Актала районунун Байгончок айылында туулган. Учурда Залкар таланттын ысымы райондун борборуна берилип, Дорболжун айылы Муса Баятов болуп аталган. Муса Баятов Кыргыз мамлекеттик музыкалык драма театрына, кийин Кыргыз мамлекеттик филармониясына кабыл алынып, туңгуч солист болгон. Андан Кыргыз мамлекеттик опера жана балет театрына солисттик кызматка которулуп, Айчүрөк операсында Сыргактын, Манас операсында Алмамбеттин партияларын аткарган. Кыргыз музыка маданиятынын алтын казынасына ырчынын Данышман, Арпанын Алатоосунан, Кыздарай, Окудун Борбор шаарынан, Сагынам деген сыяктуу 40тан ашык обондуу ырлары жазылып калган. Кыргызстандык балбан Жоламан Шершембеков ата-андашы болгариялык спортчу Эдмонд Армен Назарянды 11-2 эсебинде жеңип дүйнө чемпиону аталды. Белгилей кетсек, биринчилик Сербиянын Белград шаарында өтүп жатат. 60 килограмм салмак категориясында күчүн ашкан Шершембеков 8-1 финалда венгриялык Кристиан Кечкементини 8-0 эсебинде, чейрек финалда акышылык Илдар Хафизовду 4-0 упай менен жеңген. Кийин казакстандык Айдос Султангали менен кескелип, аны 7-0 упай эсебинде уткан. Мамлекет башчы Садыр Жапаров грек-рим күрөшү боюнча дүйнө чемпиону болгон Жоламан Шаршенбековду куттуктады. Намыска жарадың Жоламан баатыр, азаматсың. Кыргыздын баатырлык сапатын дагы бир жолу даңазалап, күйөрмандарың үчүн да, жалпы Кыргыз эли үчүн да эң мыкты кармаш көрсөттүң. Силерди спорттун чеберлеринин ар бир мындай жогорку жеңиши артыңарда өсүп келе жаткан жаш балбандар үчүн да чоң шыктандыруучу мааниге ээ. Сага бекем ден соолук, спорттук ийгилик ар дайым жылмайып турушуңа каалайм. Чоң спортто сен багынта турган мындан да чоң жетишкендиктерге Кыргыз эли менен чогуу күбө бололу деп жазылган мамлекет башчынын куттуктоосунда. Ушуну менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз, саламатта туруңуздар.